сезимине алданып та арбалып келген жаштар арабызды төгөп. Сүйүнү балын таткан кыз жигит ошол күндөрдү өтүү кызык өткөргөнгө аракеттенишет. Бирок кандайдыр бир себептерден улам эки ара жолго түшүүсү албетте жан дүйнөнүн жабыркашына жана көңүлдүн чөгүүсүн алып келет. Ал эми жан дүйнөнүн жабыркашы жана көңүлдүн чөгүүсү илимде депрессия деп аталат. Жогорудагы мисал депрессияга алып келген окуялардын бири гана болду. Мындай көрүнүштөр күндө ондоп жүздөп саналат. Анан дагы депрессияга сүйүү маселелери гана алып келбери белгилүү. Бүгүнкү берүүбүздө мына ошол депрессия, андан арылуу жолдору жана башка суроолорго жооп издемекчибиз. Депрессия адамдын психикалык абалынын начарлашы жана кыймыл аракеттин бузулушу менен мүнөздөлгөн оору. Ал көбүнчө кан тамырларынын иштешинин бузулушунан, аракечтиктен, бангиликтен, айрым жугуштуу оорулардан улам пайда болот. Депрессиянын 3-4 түрлөрү бар. Биринчиси глубокая депрессия деп коебуз, экинчиси легкая депрессия дейбиз, анан кийин сезонный депрессия деп коебуз. Жанагы глубокий депрессияга түшүп калгандар болсо, алар өзлөрү бир кубанычтын булагы калбай калган сыяктуу сезишет дагы, бул жашоонун эмне кереги бар, ушундай болуп калды деп үмүттөрүн үзүп койгонго чейин барышат. А легкий жанагы жеңилирээк келген депрессия, бир өтүп кете турган депрессия, аларда кандайдыр бир кубанычтын булагы пайда боло калат дагы ошол момент ал умтулуп калат. Сезонный депрессия дегенибиз климаттын убагында кар жаап аткан убакта көпкө чейин, жамгыр жаап аткан убакта көпкө чейин адамдар жөн эле убактысынча мындай эс алуу отступление деп коебуз, ушундай депрессиялар бар да. Депрессияга туш болгон адам өз убагында өзүнүн маанайын көтөрүүгө аракет кылбаса өнөкөт ооруларды алып келет. Бул учурда психиатриялык ооруканаларга жаткызылат. Амбулаторлук дарылоо мезгилинде дарыларды жана тамак ашты врачтын көрсөтмөсү менен гана ичүү керек. Анткени дарылоо учурунда дарыларды тамак аш менен кошуп ичүү зыян. Өнөкөт оорулар башталат, баш ооруп баштайт. Кээ бирлерин чачы түшөт, аналар айтпадыбы, чачы түшөт, ичи өтөт, кусуп баштайт, колдору калчылдайт, бир орунда тура албай ушундай бир беспокойство дейсиз, беймаза болуп башташат. Буну врачтар баягы нерв ооруп атат дейбиз деп айтышат дагы, анан эгерде диагностический анализдерди жүргүзгөндө алар бүт баары таптаза болуп чыгат. Анан депрессиядан айыктырабыз деп депрессанты деген дагы дарылар чыгып атат, успокаивающий башты оорутканын жазабыз деп ошондой дарыларды иче беришет, бул жардам бербейт кишиге. Буга адам баягы экологический чистый дегендей эле адамга химикат дарыларды ичкенден көрө бир шайыр шаңдуу кырдаалдарга аралашыш керек, концертке барыш керек, жанындагы курчап жүргөн адамдар колдош керек. Нервный обстановка түшпөш керек, нервный положение түшпөш керек деп айтабыз, кандай десек эми көңүл чөктүргөн, ачуусун келтирген абалдарга жеткирбей колдоп коюш керек. Өзү дагы ойлонуш керек да, мага ден соолук керек, мен ошол кырдаал мындан бир жыл мурун, эки жыл мурун болгон, эми мен андан ары жашап мага ден соолугумду чыңдап турганга эмне жетишпейт, баардыгы эле бар, мен ошол ойлорду унутайын, ошол кырдаалдарды унутайын деп айткан нерсе менен айыкса болот, анан психологдорго барса болот. Ал эми дин өкүлдөрү жан дүйнө депрессияга кабылганда анын себебин ар бир адам өзүнөн изилдөөсү зарыл дешет. Адамдар көбүнчө эми баягы депрессияга түшкөнүн себептери мындай болот да, адам бир нерсени кыла албай калса өзүнөн башка баардыгын күнөөлөп баштайт да. Ошондон баягы күнөөнү эң биринчи кезекте өзүнөн издеш керек да, анткени ошо ишти кылууда ал чечимди өзү берген, эч ким ага баягы акыркы баягы түрткүнү өзү кылган да. Эң биринчи кезекте бул Алланын тагдыры деп эсептеш керек. Өзүнүн баягы жашоосун бир сыйра баягы ар бир мусулман күндө кечинде отуруп мухасаба деп коет, өзүнүн баягы напсиси менен эсептеш керек да. Бүгүн кайсы ишти мисалы кылганга аракет кылдым, бирок кыла албай калдым, эмне себептерден ушул экени мен кылганга аракет кылдым, эмне себептерден мен кыла албай калдым деп туруп ошол экинин баарын эсебин чыгарыш керек да. Андан кийин анан кылып алган иштерине күчү жеткен иштерге Аллага бир шүгүр келтириш керек, анткени баардык нерсе Аллахтан деп биз билебиз. Адистердин айтымында депрессиядан дарыланбай жүрө берсе башка ооруларды ырбатып адам өмүрүнө коркунуч жаратат. Андыктан ар бирибиз өз ден соолугубузга кам көрөлү.